Алганда, тырмагын алганда, биринчи мынау манжадан, шахадаттан, сөөмөйдөн башталат. Оң колдун сөөмөйү. Биз шахадат беребиз го, ашаду ла илаха иллаллах деген, оң колдун сөөмөйүнөн, андан кийин ортоңку, кийин ушинтип кете берет чыпалакка чейин. Кийин сол колдун чыпалагынан башталат дагы бармакка чейин, эң акырында оң колдун бармагы менен бүтөт. Ал эми путтуку болсо, оң буттун чыпалагынан тартып эле сол буттун чыпалагына чейин, мындай эле катарынан. Ибни Хажар Аскалани рахимахулла, мындан башка дагы жолдору, каалагандай жол менен алсаңыз болот, бирок эң жакшысы путту алган жол ушул: оң жакты чыпалактан баштап солду чыпалакка чейин бүтүрүү.